Түрк дүйнөсүнүн мамлекеттери аялдардын эркиндигин өнүктүрүү үчүн күчтөрдү бириктирүүнү көздөөдү. Мындай консолидация демилгеси менен Казакстан чыкты. Анткени республикадагы чакан жана орто ишканалардын дээрлик жарымын аялдар башкарат. Алар окутуу программалары, акселерация жана колдоо болгон каржылык инструменттерди жардамы менен мамлекеттик деңгээлде колдоо алышат. Бул тууралуу Түрк дүйнөсүнүн ишкер айымдарынын форумунда сөз болду. Ага Казакстан, Азербайжан, Кыргызстан, Түркия жана Өзбекстандан келген 200дөн ашык ишкер айым катышты. Иш-чаранын жүрүшүндө Turkic Business Hub эл аралык платформасын түзүү боюнча меморандумга кол коюлду. Бул түрк өлкөлөрүнүн ортосунда 100дөн ашык биргелешкен демилгелерди ишке кошууга мүмкүндүк берет. Я думаю, экономический эффект, он будет мультипликативно расти. Экономикалык эффект эселе өсөт деп ойлойм. Анткени Turkic Business Hub түзүлүшүнүн өзү бүтүндөй бир экосистеманы өнүктүрүүнү камтыйт. Бул түрк дүйнөсүнүн ишкерлерин тартуу эле эмес, бул дүйнөлүк рыноктарды ачуу болуп саналат. Эң негизгиси бул түрк дүйнөсүнүн бизнесин бир бүтүндүк катары кароо. Но в первую очередь это позиционирование как единое целое, как бизнес тюркского мира.